Мен воля хочу, свободу хочу, понимаете? Надоело жить под напрягом. Зона ачсаң, чорлордун напрягында. Воля ачсаң, власттын напрягында. Качанга чейин напрягда болуп жашайбыз? Мен ээн эркин жашагым келет. Бир берилген өмүрдө. Бир берилген өмүрдө. Анан И анан өлүп калсаң, тозокко түшсөң, дагы напряг. Биз өмүр бою напряг болуп жүрүп атабызбы? Анан үйгө киргенде менин катыным напряг этип туруш керекпи? Пошла дедим да, пошла ты, жакпайбы, бар. Все, вот дверь открой, все. Кете бер. Жакса, чогуу Жашасаң, жаша бул деп туруп, болбосо үстүнөн нагло катын кылып алам. Катын алам, мына катын. Кааласаң, кете бер, все. Ушундай меники бурный жашоо да. То түрмө, то көтөрүлмөй, то түрмө, то көтөрүлмөй, то жакшы жашоо, то аялың бар, то аялың жок. То ушундай бурный, белое, черное, черное, белое, черное, белое, белое, черное, белое, черное, ошол. Мен эмне, жашоонун жыргалышын көрбөй эле эмне, түрмөдө эле түрмөлөп жүрөйүнбү? Менин арманым жок. СССРда көрдүм. Америкага эң биринчи бардым. Америкада 5 жыл жашадым. Үч балам гражданин Америки. Американский паспорт миллион доллар турат. Менин 3 миллион долларлык балдарым бар. Паспорт боюнча эле. Чоң байлыкты көрдүм. Баарын көрдүм. 11 балалуу болдум. Бүт көрдүм. Только бейишти гана көргүм келет. Болду, ошол. Менин арманым жок бул жашоодо. Бүт көрдүм. Бүт. Түрмөсүн да көрдүм. Түрмөсүндө мушт чачып да көрдүм. Бирок өзүмдүкүн эч качан берген жокмун. Өзүмдүкүн эч качан берген жокмун. Ворона да каршы чыктым көз тирүүсүндө. Ал өлгөндөн сүйлөбөй. Эч арманым жок.